Кошуп алып күнүңүздөр менен. Кичинекей болсо дагы бир нерсени бөлүшсөң, ошол көп болот дейт. Колубуздан келген ушул кичинекей бөлөктөрүбүздүн чогултуп, ушундай жакшы жол өйгөлүү иш кылып атканы кубандырат. Улантты. Намысын бийик сактаган эл. Табышын угуп, тыңдап жүрөктү. Кадырын туюп барктанам мен. Өчпөй. Бүгүн мына 29-апрелдеги иш чара Шейма кемчилик мектеп лицейинин жалпы жааматына, мугалимдерине жана окуучулардын арасында болгон ушундай кайрылуу концерти болду. Ошолорго чоң рахмат. Демек, мына ушинтип Рамазандын эң акыркы күндөрүндөбүз. Биз бүгүн конокто Сема Кембридж эл аралык мектебиндебиз. Ал эми эмгек жамааты жана окуучулар менен биргеликте Мырзамал коомдук бирикмесинде каттоосунда турган 20 азык түлүк башчыларыны жана чакан концерт программа тартуулашты. Ал эми биз эмгек жамаатына, окуучуларына терең ыраазычылык билдиребиз. Окуучуларыбыздын буюрса келечеги кең болсун, коомдо өзүнүн ордун тапкан, элге жерге кызмат кылган уул кыздардан болсун каалап кетебиз.